На месте. Три, шесть. На месте. Три, шесть, три. Расчет окончен. Жалпы билим берүү уюмдарынын окуучуларынын арасында «Жол кыймылынын жаш тескөөчүлөрү 2025» облусттук кароо сынагы өткөрүлдү. Анда буга чейин райондо алдыңкы орундарды багындырган командалар катышышты. Райондук конкурска катышканбыз. Гаишниктерге рахмат, алардын артынан биз ушинтип областной конкурска келип калдык. И жана буюрса, республиканский конкурска дагы катышканга умтулабыз. Бул конкурска катышуу менен биз деген көптөгөн немелерди, знактарды билип, көптөгөн дорожный правила ПДДны билип, көптөгөн нерселерди билип атабыз. Кароо сынакка жолдун алыстыгына карабастан Тоолу Тогуз-Торо, Токтогул, Ала Букай сыяктуу район шаарлардан дагы командалар келип катышышты. Бул сынакка даярданып, ага катышуу менен окуучулар үчүн жол эрежелерин мыкты өздөштүрүп, маалымдуулугун жогорулоосуна жол ачылып жатат. Биз ошо Тогуз Торо районунан келдик. Биздин командабыздын аты ЮДМ, это «Юные друзья милиции» деп чечмеленет. Бул конкурс негизи аябай чоң ролду ойнойт биздин ошо Кыргызстандын развитиясына. Окуучулар дагы баягы аябай кызыгуу менен мамиле кылышты, баардыгы жакшы аткарышты, знактарды аябай изучать этишти, аларга аябай кызыктуу болду. «Жол кыймылынын жаш тескөөчүлөрү» сынагы буга чейин дагы өткөрүлүп келген. Жыл сайын республикалык деңгээлде уюштурулуп турат. Негизги максат жаш өспүрүмдөрдүн кызыгуусун арттырып, алардын бул кесипти тандоосуна багыт көрсөтүү болуп саналат. Бул деген биздин жаш окуучулардын арасында жол кырсыктардын алдын алуу, профилактика жүргүзүү, ошону менен бирге мектеп окуучуларына жол эрежелердин негиздерин, алдыңкы негиздерин окутуп үйрөтүү, ошону менен бирге баягы башка окуучуларды биздин кызматка кызыктыруусу, биздин кызмат эмне иш алып барат, кандай ыкмалар менен жол кырсыгын азайтканга алып барылган иш аракеттер ушундай конкурстардын аркасынан жана башка ушуга окшогон викторина, лекция, беседалардын аркасынан ушу жаш өспүрүмдөргө жол эрежелеринин негиздерин жеткиргенге аракет кылып аткан иштерибиз. Белгилей кетсек, бул күнкү облустук кароо сынактан жеңген команда республикалык турда Жалал Абад облусунун намысын коргоого катышат. Жамалбек Темирбаев, Жанызак Нурдавлет уулу, Жалал Абад шаары.